Кыргыз кийиминин анын улуттук өзгөчөлүктөрүнүн калыптанышы элдин этникалык тарыхы менен ажырагыс байланышкан. Чарбачылыктын шарты, жашоо ыңгайы, табигый жайлар, кыргыздын урук-уруу топторунун көчүп конусу, соода байланыштары, ошондой эле бөтөн элдер менен узак убакытка чейин коңшулаш жашоо кийимдеринде өнүгүшүнө чоң таасирин тийгизбей койгон эмес. Башкача айтканда, кыргыздардын элдик кийимдеринин узун тарыхы бар. Алар элдин турмуш шартына, эстетикалык ыкка, керектөөлөргө ылайыкташтырылган. Кыргыз аялзатынын улуттук баш кийими болгон элечектин дагы өзүнүн тарыхы жана даярдоо ыкмалары бар. Бүгүн биз мына ушул кыргыз аялзатына таандык элечек тууралуу кеп кылабыз. Амансыздарбы? Элечек, ак калпак сыяктуу аялдардын ардактуу баш кийими. Ал кездемеден тегерете кат-кат болуп уролуп, баш кеп, сала коймо, ээк алмай, астыңкы жана үстүңкү тартма, тумарча, бадал сыяктуу негизги түрлөрү бар. Элечек чалпысынан бирдей көрүнгөнү менен формасы, ороо ыкмасы боюнча ар бир өрөөндөрдө бири-биринен айырмаланган. Эң ичкиси кеп такыя. Ал ак болоттайдан жасалган башка кийүүчү топу. Анын төмөнкү жээгинин айланасы баштын айланасы менен тең бычылат. Иштүүлөр менен колунда барлар эки кулактын ортосун маңдай тарабынан жыйырып, бүйүрмө салып кооздоп коюшкан. Кеп такыянын аркасына узундугу бел кырчоодон төмөн түшкөн 4 бүктөм узун чүпүрөк сала коймо бекитилет. Ээк алма. Кээде сала каймо деп дагы коюшат. Анын узундугу 1 метр, жазылыгы 0.5 метр болот. Бир жак кулактан баштап, кеп такыянын төмөнкү кыры менен жүрүп, башты бир ороп, кайра башталган жерине келгенден кийин, ээк алманын учун кымтып, төмөн түшүп, ээктин алды менен өтүп, экинчи кулакты жаап, үчүнчү учу оромдун арт жагынан кыстарылып бекит. Мында 2 метрлик кездеме тыкан 4 бүктөлгөн болот. Оромол элечектин негизги бөлүгү. Ага орто эсеп менен 15 ором болотунай кетет. Эң көбү 20 ором болот да аны каз элечектешет. Мындай бийик оролгон чоң элечектерди байбичелер кийишкен. Ал эми эң азы 10 ором болот да аны токол элечек деп аташат. Мунун биринчи учундагы бир жак кулак туштан башта ороп, улам кийинки оромун 3-4 мм өйдөлөп алып, мурунку оромдун четин көргөзүп калтырат. Жыгым оромолдун сыртынан оролот. Ал эми бүктөлгөн жазыраак ак жибектен болот. А дегенде оромолдун төбөсүн ичин көздөй бырыштырып кымтып, анын сыртынан төмөнкү изи оромолдун жогорку изи менен бир чийинде жаткыдай кылып, жыгымды 2 мертебе оройт да акыркы учун кулак тушка төөнөч менен бекитет. Ак жибек жок болсо, ак түстүү теги оромолдукунан башка кездемеден да болот. Тарткыч элечекти бекитүү үчүн колдонулат. Ал жыгымды жыгаар алдында тартылат. Тарткычтын жазылыгы элечектин жыгымынын өйдөнкү жыгылчу чегине жетет да, жыгым өңдүү эле оролот. Бирок баш аягы төөнөч менен бекем тепчип коюлат. Илгеркилер жыгымдын астыңкы катмары менен үстүңкү катмарынын ортосуна сынып калбас үчүн ооз комуз, оймок жана ушуга окшогон майда чүйдөлөрүн салып коюшкан. Бүгүнкү күндө кыргыз аялдары кайсы мезгилдерден тарта элечек кие баштагандыгы тууралуу так маалыматтар жок. Бирок ар түрдүүчө элечек жөнүндө кызыктуу фактылар эл узунда айтылып келет. Аларга кененирээк токтолуп өтөлү. Элечек иран тилинин илачак сөзүнөн алынып, ханышанын баш кийими дегенди түшүндүрөт. Элечекти келиндин күйөөсүнүн үйүнө жөнөтөрдө кийгизишкен. Келин келечекти үйдөгү эң улуу аял кийгизген.
Аялдар элечекти жайын кышы, үй ичинде да, сыртта да оронушкан. Тарыхта 20 жашка тул элек келиндер артына турнанын же үкүнүн үлпөнчөктүү канаты жана ээк алгычы бар элечектерди кийишкен. Бул элечектерге айланта күмүш шуру же сайма сайылган тасма тагышкан. Элечек кийип жүргөн аялзаты башын өйдө көтөрүп, мойнун кой-койтуп жүрөт. Бүкүрөйбөй, белин түз кармап, өзүнчө бир сын күтөт. Жаңалган келиндин элечегине кызыл чүпүрөк менен кыргак тагуучу. Байлардын аялдары элечекти жолугу кызыл, ууш, Истанбул деген кездемеден жасалганын салынышчу. 27 кат токол элечек деп аталат. 40 каттамдан турганы каз элечек болот. Элечектин орточо салмагы 800 граммдан 1 килограммга чейин жетет. Илгерден элечектин кийүү тартиби болгон. Анын өзгөчөлүктөрүнө жараша бир нече түргө да бөлүп карашкан. Айталы такыя элечек жаш келиндердин элечеги, казанбак элечек байбичелердин элечеги, чоң элечек, каз элечек сыйлуу элечек, суп элечек, ак сурп элечек. Торкой элечек бул да жибектей баалуу кездемеден жасалган элечек. Түндүк тараптын элечеги. Талаа изилдөөлөрүнө таянсак, географиялык жана климаттык шартка жараша ар аймактын элечегинин түзүлүшү ар башка болгон. Алсак, түндүк аймактарга тиешелүү элечектердин дээрлик бардыгында ээк алмайы бар. Ал сууктан, шамалдан сактап турат. Түштүк тараптын элечеги. Ал эми түштүк аймактарда күн ысык болгондуктан элечеги сорогой болуп үстүнө сөзсүз дурья жоолук кабылган. Алар күндөн сактап көлөкө берип турган. Ошондой эле такыянын алды ачык болгон. Элечектин оромолдоруна жука ак кездеме же даки колдонулган. Ээсинин көзү өткөндөн кийин элечектин кездемесин кепинге колдонушкан. Кээ бир учурда бала орого же жарат таңууга да керектешкен. Элечек ороо учурунда. Элечектин чоңдугу анын ээсинин жашоо турмушуна жараша болгон. Бай, оокаттуу кыргыздар элечекти 25-30 метрден кем эмес кылып, ак кездемеден орошкон. Өтө жардылары 5-7 метр менен чектелишиптир. Элечекти айымдар турмушка чыккандан тарта кийип башташкан. Түштүк тарапта экинчи же үчүнчү баласы төрөлгөндөн кийин келиндер кеп такыясын чечип ордуна башы моюну жабыла тургандай жоолук салынышкан. Элечек кышы жайы дебей аялдардын башынан түшкөн эмес. Азыркы күндө улуттук мурас болгон улуттук кийимдерди айталы мына ушул элечек мурдагыдай кийилбейт. Бирок эскиде калып калбастан улуттук кийимдерди заманга ылайыктап тиктирип, ар кандай майрамдарда кийип жүрүшөт. Албетте күнүмдүк турмушта эч ким кийбей калды дегенден алыспыз. Ошентсе да бул баш кийимди ар бир кыргыз жараны аздектеп, барктап жүрүүсү зарыл.